Мына карасаң, мына. Иди. Жылан түшүп кетти. Бул катып калыптыр да. Жаңыдан үйлөнгөн жаш жубайлардын үй бүлөсүндө болгон окуя. Жанусь? Жанка. Эмне болду? Ыржаңдап калыпсың. Жок. Неме, мен сизге бир суроом бар да. Бер, любой суроого жооп берем го мен. Любойуна жооп берем. Мына уксаңыз, элестетсеңиз, мен биякта өлүп атам. Кудайга шүгүр, э. Эмне дейсиз? Тобо кылдым десең, эмне, каяктагы нерсени? Жок, эми суроо да бул. Элестетсеңиз, мен биякта өлүп атам. Өлүп. Биякта сиздин мурдагы сүйлөшкөн кызыңыз турат. Сүйлөшкөн кызым. Ошону өпсөңүз, мен бул жактан тирилем. Эмне кылат элеңиз? Токтоп тур, сен биякта өлөйүн деп жатасың. Биякта мурунку сүйлөшкөн кызым турат. Өпсөм тирилесиң, өппөсөм? Өлүп калам. Эмне кылат элеңиз? Эми мен сен менен өмүр бою жашагым келет да, мен сени жакшы көрөм. Ошон үчүн сени тирилтиш үчүн мен аны өбөт элем. Өп элесиз. А? Мен биякта өлүп атсам. А? Мен өлүп атсам, барып өп атасыз, а? Зорго жатсам. Барып оны, а? Ням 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 деп, а? Өп элесиз. Жок, мен бирөөдү өпкөн эмесмин. Өппөйт элем, өппөйт элем мен. Өппөй белесиз? А? Сизге баары бирби? А? Мен биякта өлүп кете берейинби? А? Мен өлүп калгандан кийин барып анан ням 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 деп. А? Эмне кылат элесиз? Эмне кылат элесиз? Өбөт элем. Өп элесиз. А? Сизге өзү табылбай эле турат, өп элесиз. А? Мен өлүп атсам биякта. А деп атам. Өлүп атса өбүп атат. Эмне кылат элесиз? Өппөйт элем. Өппөй белесиз? Өлүп кете берейин да мен, а? Сизге баары бир да, тра-ла-ла деп, а? Баары бирби сизге? Өбөт элем. Өбөй белесиз? А? Өппөйт элем. Өппөй белесиз? А? Эмне кылат элесиз атам мен? Жөн эле ортодо карап турсам боло бербейби?